Апта башында жугуштуу илдеттен бир күн ичинде 5 киши каза болду. Күндө өмүрдөн тайылып жатканы кадриси көрүнүшкө айланып бараткандай. Орнун курмандыктары көп болсо дагы сактанууну эске албагандар бар. Мындалам жалпы бир апта ичинде 19 кыргызстандыктын өмүрү кыйылды. Алар бардык облуста катталууда. Азыркы орнун жайылуусу райондорго чейин жетти. Айылдарды аралап кирди. Бирок эпидемиологиялык абалды тизгиндөөгө эч бир өкмөттүк кызматтардын аракети билинбейт. Саяси кырдаалды күчөп, ал тармак менен алек болуп калышты. Бүгүн дагы орнун курмандыгы 5 киши болду. Алардын 3-ү Ош облусунан, 1-ү Нарындан, 1-ү Бишкектен. Кечээ 388 болчу, бирок күндөн-күнгө анын саны өсүп жатат. Анткени бул биз өздүк гигиенаны сактабай жатабызбы, бет каптарды тагынбай жана топтошкон эл жерге көп баргандыктан биздики азыр жаңы учурлар көбөйүп жатат. Азыркы учурда саламаттык сактоо министрлиги 8000 орун даярдап жатат. Бүгүн жуктургандар 470 киши болду. Бул көрсөткүч кечээ күнгө салыштырмалуу 39 адамга көп. Мына ушундай көрсөткүчтөр абалдын кооптуу болуп баратканынан кабар берет. Бул учурда саламаттыкты сактоо тармагы эскертүү берүү менен чектелип жаткандай. Анткени күнүнө чыгып жаткан маалымат берүү процесси бир жумадан бери бүзгүлтүккө учурап, текстик маалыматтар менен гана чектелип калышты. Жер жерлерде рейдтер өтүп, тойлорго чектөө киргени менен анын натыйжасы жок болууда. Коомдук жайларда, тамактануучу жайларда, базарларда күн сайын рейдтер жүрүп атат. Ошол илдеттин алдын алуу, илдетти токтотуп калуу максатында рейдтерди жүргүзүп атабыз. Бүгүнкү күндө тойканалар боюнча рейд өткөрдүк. Деген менен чектебей ордун таралуусун токтотуу жолун кароону дарыгерлер сунуштап чыкты. Дарыгерлер ушул 2 апта ичинде ордун күчөгөн күндөрү байкалат деп болжолдошкон. Айткандай эле күнүнө жуктуруп алгандардын саны 500 чамалап калды. Ооруканалар бейтапка толуп, кошумча жайлар даярдалып баштады. Вспышка болгондун себеби жана биз элдер чогулуп атпайбыз. Мына азыр мен силерге айтып атпаймынбы, тиги шайлоо учурунда элдер агитация болду, митингдер болду, эмелер болду жана жолоошулар болду. Мына ошону кесепети азыр келип атат. 4-чү сентябрда башталганбы? Мына бир ай өттү. Мына эми азыр бир ай эмес, бир 2 жума мурун башталды да, кабылдоосу башталды да. Мына азыр көтөрүлүп келип атат, азыр 300 300 тегерегинин 400 кетип атат. Мына ошонун кесепети азыр болуп атат да. Анын үстүнө элдер мындай кенебести кылып, бул оору бүткөн турбайбы деп бардыгы маска жок, эч нерсе жок, эч кандай эрежени сактабай магазиндерге келсеңиз дагы кадимкидей эле жүрүшөт. Өлкө медициналык аппараттарга дагы жарыган эмес. Ал себептен 2-нчи толкунга даярдык көрүү үчүн жабдыктарды сатып алуу каралган. Дээрлик 3 ай мурда мурдагы өкмөт башчы Кубатбек Боронов ар бир облуска компьютердик томографияларды ачуу тапшырмасын берген. Ошол кезде оору күчөп, элдер жеке менчик томографияларга жарым күндөп кезек күтүп калышкан. Өлкө боюнча бардык облустарда жада калса, 2-нчи борбор калада Ошто мамлекеттик томографиянын жок экендиги катуу сынга кабылган болчу. Эң эле жок дегенде 5 болуш керек болчу. 2 киши менен иштесең дагы ошону 5 болуш керек. Ал эми ковидке андай дыхательный аппараттардын кереги бар. Албетте ошондой дыхательный аппараттар керек, алар кымбат турат. ЭКМО деген бар, экстракорпоральная мембрана оксигенация жана аппараттын күчү жетпей калганда ошол адамдын өмүрүн ошо менен сактаса болот ковидтен ооругандардычы. Эми ал көп оорулар болбойт, бир 10-15 оору болсо дагы ал адамдын өмүрү да, ар бир адамдын өмүрү кымбат. Эгерде 10 кишинин өмүрүн ушул ЭКМО аппараты менен сактап калсак, ал дагы жеңиш болмок да. Бирок тилекке каршы алар жок, алардын биз атын гана билебиз. Азыр бүгүнкү күндө ал бөлүнгөн помещение даяр, бирок ал жерде дагы кошумча иштерди кылыш керек. Ошол обшивка этиш керек да, свинец менен обшивка кылыш керек, эшиктерин соответствующий биз сметаларын баардыгын бергенбиз. Ал бул эле эгерде каражат карала турган болсо, ал бат эле боло турган нерсе. Канча сом кетет ошондо? Где-то бир 900 канча миң сомдук смета кылганбыз да, смета кылып даярдап бергенбиз баардыгын. Ал эми Ош облусу ооруканасындагылар атайын бөлмөсүн даярдап томографияны күтүп жатышат. Адистердин айтымында тендер аяктагандан кийин аппаратты өлкөгө алып келип орнотконго чейин 1 ай убакыт керектелет. Азырынча жарыяланган тендер иши созулуп соңуна чыкпай турат. Бул жагдай мындан 1 ай мурда эле маалым болуп, мурдагы өкмөт башчы саламаттыкты сактоо министрине сөгүш берген болчу. Бирок ал киши ишин таштай качып кырдаалдан кутулуп кетти. Ош менен Нарындагы
ооруканалардын ачылышы кечигип баратканын себептери ал финансированиясы кеч башталып, ошо кеч курулуу иштери кечирээк башталып калган. Ошто эпидемиологиялык абал татаалдашып, санитардык талап күчөп жатат. Мындай чечимди облустагы штаб чыгарган. Жер-жерлерге блокпосттор коюлуп, анда жарандардын кирип чыгуусу текшерилип жатат. Эгерде кырдаал мындан дагы күчөсө, өзгөчө кырдаал жарыяланышы мүмкүн. Мындан сырткары кээ бир райондордо жума намаздарга чектөө киргизилип, массалык иш-чараларга тыюу салынды. Бир таптарды караган дарыгерлер дагы илдет менен алпурушуп жатышат. Бүгүн дагы 21 дарыгер вирусту жуктуруп алган. Жалпысынан республика боюнча аталган илдет боюнча медициналык кызматкерлер арасында 3529 учур катталды. Алардын 3145'i сакайды. Бул арада Баткен облусунда кызыл зонада иштеген дарыгерлердин айлык меянасы кечигип, Эфитфонд тарабынан бөлүнгөн каражат колдоруна тийген эмес. Фонддон ошо биз жана кире 14 күн иштеп, 7 күн обсервацияда жүргөнүбүздө ошол акчабыз өз убагында түшпөй жатат. Бир ай, эки айлап кечип келип атат. Түшкөндө да толук түшпөй калатат. Алган эмес, алардын кызмат учурунда илдетти жуктуруп алгандарга деп убадаланган 200 000 компенсациясы да колдоруна тийбей келет. Алар иш таштоого чамасы жеткени менен бейтаптардын абалын кыйбай жатышыптыр. Анан жанагында илдетти жугузуп алып ооруган мед кызматкерлерге 200 000 сомдук компенсация бул биздин больницада ушуга чейин эч кимге бериле элек. Бирок ошо керектүү документтерди тапшырып коюшкан да. Эмне үчүн мындай убакытты көп созушат? Эми бул менин жакшы маалыматым жок экен, бирок ошол баягы өзүнүн комиссиясы бар экен, ошо комиссия определенный эме критерийлерден өтсө анан төлөнөт го. Ал боюнча эми саламаттык сактоо министрлигинде анан республикалык штабтын өзүнүн атайлап дайындаган комиссиялары бар. Комиссиялар сөзсүз түрүндө ар бир ооруган медициналык кызматкердин документтерин карап алат, протоколдору менен анан төлөнүп берилет да. Илдет башталгандан бери 3 ирет министр алмашты. Оору келген министрлерди тизгиндеп бир топ эле жүдөтүүдө. Алардын жоопкерчилигин кароо коомчулукта айтылып, миңден ашуун өлүмдүн жообун берсин дешет. Деген менен баштапкы экс-министр Космосбек Чолпонбаев камакка алынса, анын ордуна келген Сабиржан Абдыкаримов саясий кырдаалдан бери дайынсыз. Ал арада жаңы министр дагы бул тармакка башын байлады. Азырынча кайсыл тармагын жөндөп жатканынан кабар жок. Мында улам анын алдында негизги милдет турат. Жугуштуу орну тизгиндеп абалды турукташтыруу. Гүлшайыр Талантбек кызы, Кыялбек Мырзахматов, 7-канал, жумалык үчүн.